50, 60, 70 проектке акча бөлүп койдук деп отура беришет. 50, 60-ын бириктирип келсе, $1 миллион да чыкпайт. Ошон үчүн аларга айткыш керек, биз мынаны жасашыбыз керек, айтып атпайбы, түбөлүктү. Тең ата болуп сүйлөшкөндү үйрөнүш керек. Мынаны жасайбыз, тигини жасайбыз, мынага $100 миллион керек. Ошону беришиңер керек деп айтыш керек да. Ана жок, мына кичине көз жонду кылып, андай кылып, мына азырча ушуну туруп тура алчу, баягы базардан бала мына патинканы кийип турчу, күзгө чейин да бир нерсе болот. Анысы күзгө жетпей айрылып калат деген сөз да. Аймактардагы долбоорлор менен иштешүүдө санына эмес сапатына карап жана дагы эл аралык уюмдар менен кызматташканда эмнеге көңүл буруу керектигин өкмөттүн Ош областындагы өкүлү Расул Абдраимов жетекчилерге айтып берди. Өндүрүш тармагындагы тажрыйбасына таянып, жетекчи курулуштун кандай жүрүп жаткандыгынан үстүртөн гана кабар албастан тиешелүү кызматтарга талаптарды койду. Аларды кеңейтпесе, каналдардагы неэффективдүү болуп калат. Суу талаш тартыш болушу да мүмкүн. Тигил аягына жетпей да калышы мүмкүн, туурабы? Илгери кетме менен ушташкан күндөр болгон да, суу жетпей калган. Ошол жактарын эсептелдүү деп атканым да, ушул канал канча пайда келтирет. Эми эсептеп коюш оңой эле да, мынанча жер сугарылат, мынанча нерсе өндүрүлөт. Баягы биздин агрономдор бар, агрономдор баарын эсептеп чыгыш керек да. Илгери тамеки өскөн болсо, тамеки, кайрадан баягы сельско хозяйственный культураны өстүрүш керек болот да. Эл айтып атпайсыздарбы азыр өкмөтүбүз бай болгон деп. Өкмөт кайдан бай болот? Эгер ушул жердеги эл бай болбосо, өкмөт кайдан бай болот? Курулуштун сапаттуу бүтүшү дыйкандарга жакшы. Анткени буга чейин суунун таңкыстыгы жергиликтүүлөрдү жүдөтүп келген. Каналдарды кол менен казып суу көйгөйүнөн жадаган дыйкан Султан Жусубалиевдин айтымында суу жетишпегенде пайдасынан да зыянын көп тарткан учурлар болгон. Мисалы үчүн бедени алган болсок, беде 3 орулат. Эгерде суу болбосо, беде эртең мененки жазгы жаандан гана бир орулат дагы, экинчи, үчүнчү ороктон калат. Демек, бул деген сөз 1 гектардан 300 орточо менен 300 пресс беде алынган болсо, 600 пресс беде ала албай калды дегендик болот да. Ошондо дыйкан демек 600 пресс 100 сомдон болгондо эле 63 000 сом дыйкан зыян тартып атат. Суу мол болсо 3 орулат, ошондо өзүнө дыйкан дагы үй бүлөсүнө керектүү бардык малына керектүү тойту камдап алат. Ош облусунун Каракулжа районунун Кашка жол айылындагы курулуп жаткан каналдын курулушу быйылкы жылдын жаз айларында башталган. 450 гектар аянт жерин сугарган бешик каналдын узундугу 1825 метрди түзөт. Ушул тапта 8 миллион 200 000 сомдук жумуш аткарылган. Жылда бул адам күчү менен техника жалдап иштетет элек. Бир жылда суу катмалында дагы сууну токтотуп, экинчи жолда да тазаланып болот эле. Бирок толук кандуу элди камсыз албайт элек суу менен. Анан эми биз ушул Дүниелик банктын алкагында экскаватор техникасын алдык 2 миллион 200 000 сомго. Ошол техниканы алып, буга чейин ушул каналдарды техниканын күчү менен тазалап жүргөнбүз. 2022 жылы май айында курулушу жыйынтыкталат. 2 жыл аралыгына жеткизбей эле бул курулушту бүткөрүү керектиги айтылды. Анткени суу тартыштыгы маселеси дыйкандарды түйшүккө салат. Тиешелүү жетекчилерден өкмөттүн өкүлү эми мындан ары облустун аймагындагы курулуш иштеринин жүрүшүнө катуу талаптар коюла тургандыгын эскертти. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.